Адахан Кимсанбаевич, какую статью вам меняют? Какую статью вам меняют? По какому поводу вас задержали? 2 сентябрда бүтүн Кыргызстан фракциясынын лидери, Жогорку Кеңештин депутаты Адахан Мадумаров чыккынчылыкка шектелип кармалганын адвокаты Гуляна Убалиева журналисттерге билдирген. Соттун чечимине ылайык 24 октябрга чейин УКМКнын тергөө абагына камалды. Эл өкүлүнүн камалышы мыйзамдуулугу же саясий куугунтукту депутаттардан сурап көрөлү. Өтө өкүнүчтүү. Ал киши Кыргызстанда беделдүү таанымал саясатчылардын бириси. Мадумаров бул өзүнчө бир феномен. Анын басып өткөн жолу, кылган кызматы ар кимдин өзүнүн тагдырын өзү жасайт экен да. Ошонун негизинде ал азыр жооп берип атат. Адахан Кимсанбаевич түрмөдөн дагы күчтүү, дагы тажрыйбалуу чыгат деген ойдомун. Ал келечектеги саясий окуяларга сөзсүз катышат. Аны аяктан сындырып, аяктан ал сынып чыгат, же кандайдыр бир нерсе менен чыгат деген бул өтө жаңылыштык. Мен кээ бир биякта коллегаларым саясатта болбой калышыбыз мүмкүн, бирок Мадумаровду саясаттан алыстата албайсыңар. Мен анын көп пикирин колдобойм, өзүнүн бетине деле айтып келген. Азыр деле колдобойм. Бирок ал кыргыз саясатында бар экенин моюнга алышыбыз керек. Туура байса көп нерсени айтат. Өзүнүн пикири бар. Элдерди мындай ылдый көргөн жактары бар. Кичине урушчак. Бирок Мадумаров деген феноменди кыргыз саясатынан жоготуу өтө татаал. Эми буну буга чейин Жогорку Кеңешке алып келген. Жогорку Кеңеште кол тийбестигин алган да. Бирок кол тийбестигин алды. Бул жерде эми следствие кандай чечилет, аягы кандай бүтөт, убакыт көрсөтөт, сөзсүз түрдө. Бирок кармап кеткен боюнча өтө бир туура эмес кадамдар болду. Негизи мындай да, негизи биз эл ушуну өкмөт башында тургандар, бийлик башында тургандар, жана биздин Жогорку Кеңештин депутаттары, жана элдер ушул нерсени билишибиз керек. Бүгүнкү күнү бийлик бул элдики да. Эл ишенип шайлаган Жогорку Кеңештин депутаттары. Ошондуктан азыркы бийлик башында, бийликти башкарып аткан адамдар, булар убактылуу гана элдин ишенимин алып, убактылуу мамлекетти башкарып турат да. Бул мамлекет меники дегенден, же болбосо мамлекетти менчиктештирип алды дегенден алыс болуш керек. Ошондуктан бийлик элдики. Ошону гана айткым келди. Чындыгында күчтүү оппозиция болуш керек мамлекетте. Качан гана оппозиция күчтүү болгондо мамлекет алдыга карай өнүгөт. Мен ошол эмеде бул бийликтегилердин канчалык деңгээлде Адахан Мадумаров ошол протоколго күнөөлүү, чындап эле чыккынчылыгы барбы? Аны мен тергөө териштирет, ага мен эч нерсе дей албайм. Бирок бүгүнкү күнү Адахан Мадумаровдун ушу бийликке каттуу оппозиция болуп турганда кармалгандыгы бизди да кооптондуруп атат. Чынын айтканда, сөз эркиндигине өтө чоң мындай чабуул жасалгандай. Кайсы жерде сөз эркиндигине оппозиция каттуу күрөш жүрө турган болсо, ал жерде сөзсүз мен ойлойм мындай бир жанагындай бир башаламандыктар, дагы биз 3-чү революцияга даяр эмеспиз. Биз эми гана мына туруктуу мамлекет болуп, эми гана өнүгүү жолуна түшкөндө, бул бизге мындай дагы бир толкундун кереги жок да. Ошон үчүн бийликтегилер дагы ойлонот болуш керек. Биз эми азыр күткөнүбүз эле ушул тергөө жыйынтыктары ушу мыйзам ченемдүү туура тергелсе деген эле үмүтүбүз бар. Эми мен ар бир кишинин камалышына терс маанилде кабыл алам. Мадумаровдун камалышына мен дагы мындай кубанган жерим жок. Ачыгын айтканда, жаманбы жакшыбы коллега болуп иштедик. Ал дагы бир Кыргызстандын бир саясатчысы турабы. А так жанагы мамлекеттик оор
жанагы мамлекеттик измена деп коет, мамлекеттик чыккынчылык деген статьяларды мойнуна тергөө обвинение предъявить эткени, аны эми сот чекит коет бул боюнчачы. Канчалык күнөөлүү же күнөөлүү эмес экендигинчи азыр алдын ала бирдеке деп айтуу кыйын, ачыгын айтканда. Бары биздин кесиптешибиз Кыргыз Республикасынын Жогорку Кеңешинин депутаты тиешелүү макамына ээ болуп, кол тийбестиги бар. Бул жагынан деле менимче тең салмактуу чечим болуш керек. Жакын арада сот адилеттүү чечимди кабыл алат деп мен терең ишенем. Ну, я думаю, что завтра мы на сессии этот вопрос поднимем, потому что хотелось бы вначале послушать руководителей всех силовых блоков, на чем они основываются. Вот. Хотелось бы, чтобы все вопросы, которые у нас есть, вопрос даже не просто законности задержания, вопрос вообще законности действий правоохранительных органов. По нормам Уголовно-процессуального кодекса предусмотрена такая норма, что если уголовные дела, если преступления имеют срок давности, то они обязательно подлежат прекращению. Слово «не» на усмотрение следователя или судьи, а именно обязательно подлежат прекращению. Но, к сожалению, эти нормы почему-то не соблюдаются. Ну, мы сами понимаем, почему. Но, знаете, за критику, за резкие высказывания, за выступления, за такое вообще не сажают. Мы же живем с вами в 21 веке. И то, что происходит, это же, будем говорить, аналогичная ситуация. Мадумаров и его дело — это лакмусовая бумага, которая именно проявляет само, как говорится, правового беспредела в обществе. Уголовное дело по Кемпирабаду, вы тоже знаете, 27 человек было задержано. Массовые задержания только лишь за попытку совершения преступления. Это что же не закон? Мен эми ойлоп атам, Мадумаров жалгыз эмес, көптөгөн кишилер камалган, бирок чыгып атпайбы азыр, четтен чыгып атат. Сотко барганда аябай көп чыкты. Ошондуктан мен оюмча, эгерде чын эле таза болсо, жөн эле бирөө күчкө салып эле камак салбайт. Менин проблема эмнеде? Мен оюмча проблема ушу өзгөндүк жигиттерде. Камалганы да өзгөндүк, аны сунуштама алып келгени да өзгөндүк, шу жерден фракциянын анча-мынча лидерлери да өзгөндүктөр. Эмнеле булар сүйлөшө албай эле бири-бирин каматып атышат? Аны ошолордон сураш керек. Бул бир, экинчиси, бүгүнкү президент Жапаров точно ушундай эле журналисттер ага да убагында Ташиевди камаганда, Жапаровду камаганда деле ушундай суроолор болгондо. Эмне үчүн бердиңер руксат, эмне үчүн камалып атат депчи. Ал убакта деле прокурор айыптады, сот чечим чыгарды, бирок эл ишенбей койду. Журналисттер ишенбей койду. Аягында түрмөдөн алып чыгып, так калып барып койду. Мадумаров деле эртеңки күнү чын эле биз ойлоп аткандай, эгерде чын эле баягы айыпталып туруп камалып кетсе, эл ишенбей койсо, Мадумаров деле ошондой болушу мүмкүн. Кайсыл учурларда эми жанагындай кармалып кетет, кайсыл учурлар спецназ менен барат. Эгерде ал допроско келбесе, следствиеге чакырып ошол жерден сүйлөшүүлөргө барбаса, жана повесткаларды жиберсе, аларга реакция болбосо гана ошондой нерсе болот да. Бүгүнкү күнү Гүл Ахматқуловна коллегабыз айтып калды, эч кандай допрос болгон эмес, эч кандай жанагындай повесткалар келген эмес, болбой эле алып барып ошентип камап койду деп. Анткени албетте ошондой, эгерде Гүл Ахматқулованын сөзү чындыкка туура келсе, ал туура эмес элечи. Бардыгы өз мыйзамы бар, өзүнүн иретиби бар. Эгерде жанагындай следствие менен иштебей атса, барбай атса, ошол барган жанагындай задержанияларды туура деп айтсак болот эле да. Бүгүн андай болбосо, анда туура эмес деп айтат.